Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат 24 каналынын катталуучулары! Бүгүнкү күнгө 10-июнь 2023-жылы биз Ноокат районунун Көк Жар айыл өкмөт, Жида, Көк Жар айыл өкмөтүнө караштуу Жида айылынан Нурбек балбан эл аралык күрөш берип атат экен. Ошол жерде маалымат алабыз. Бизден алыңызга лайк басып, коммент жазып койгонду. Күрөштөн дүйнө, Казакстан, Өзбекстан, Кыргызстан боюнча күрөш болот экен. Алдыга автомашина, анан байгелер бар экен. Ошол жерден маалымат алабыз. Бизден алыңызга лайк басып, коммент жазып койгонду, туугандар. Кеттик. Санаулуу мүнөттөрдөн кийин күрөш башталат. Ассалому алейкум, урматтуу Биздин өкмөт башыбыз Миңбаев Сатар ошонун биринчи призине өзү минип көрүп, о деп аткан жагы. Бир кол чаап койгула, ушул майрамыңар куттуу болсун. Сатарбай, жарайбы? Ноокатка жетсе болобу? Беймалал экен мына, даже газ баллон пожарныйлары менен экен. А. Ошонго баардыгыбыз даярбызбы? Тараздан өттүңөрбү? Бүгүнкү күрөштө ачык деп жарыялап, бир баштан кийин ачыш аземи болот. Ошонго бир кол чаап койсоңор, анан биз күрөштү баштасак, а? Так, Нургазы, Сапар, Сапар Нургазы, кана менин немелер, кана судьялар келсин мага, алып келгиле мага экен. Судьяларды алып келгиле. Манака эч ким тийишпейт, өтпөйт. Уктук, а? Бизден жакшы телевидениялар келип атат. Мына өзүбүздүн райондун Ноокат Кабар 24 каналынан келип отурат. Сен кайсыл жерден чыктың? Менчикпи? А, Жийданын Кабар немеси, телестудиясы келип турат. Өтө жакшы. Анан мына жерде жигиттер, мындай кылабыз. Бу жердин меймандарга Карабаев Мирбек, ушул балабызга чоң рахмат. Тапканына Кудай береке берсин, иштерине ийгилик берсин. Өзү дагы спортсмен экен. Мына спортсмендер үчүн жакшы шарт түзүп, сонун соорундарды коюп, майрам өткөрүп атат. Золобосу дагы эгиз болсун ушул балабыздын. Мирбек балабызга дагы ден соолук, иштерине ийгилик каалайбыз. Бир жакшы коеюн. Урматтуу туугандар, Көк Жардын паркы. Санаулуу мүнөттөрдөн кийин күрөш башталат. Ошол жерден кичине маалымат алып тартып берет иншаллах. Мына Көк Жар айыл өкмөтү, Ноокат районуна караштуу Көк Жар айыл өкмөтүнүн паркы, мына эс алуу багы. Айыл өкмөтүнө Алла ыраазы болсун, жакшы иштеп атат экен. Парктарды оңдоп коюптур, караңыздар, урматтуу туугандар. Кудай кааласа, Аллах насип кылса, күрөштөн тартып YouTube каналга чыгарабыз. Биздин атынан, жана Ноокат Кабар 24 каналынын атынан силерге ишиңерге ийгилик, Аллахым өзү ден соолук берсин, эртеңки дем алышыңыздар жакшы өтсүн демекчибиз. Стол кеңири тийип турсун деп. Ана ана бетте дагы стол бар. Ошону дагы коюп алгыла судьяларга. Так. Беказы палбан келатат. Кел, отургула. Анан биздин эл аралык жана Кыргыз неме республика даражадагы калыстарга место чечип кал тез тез, а. Сен бара бер, кийинки жылга даярданасың. Муну хам чыгарып бере бер. Болду, күрөшпөй чыгар. Ана, ана. Кимеси? Көк кийимчеги Беказым балбандын баласы экен ана. О. Ой, азыр. Ай, атам. Эч эмес. Келе бер. Раша чырайлуу жигиттин балам, эй, молодец. Бер экөө бит. Молодец. Болду, энди бар, мороженое жей бергиле, дамалыш. 40-ны жыгытканага, жыгылганага 20 бересиң. Катта палбандар экен. Болду. Эми шашпай күрөш. Ара, тос оңдомосун. Кеңеш менен жийда да. Кой, тек кой, тек кой, тек кой, тек кой. Ортодо жийда менен Кеңеш. Төлө. Көк Жар айыл өкмөтүнө Төлөс айыл өкмөтүнүн балбандар күрөшү. Жат күрөш. Өзү көп эле Алашандын жээндери дадил чыгат да. Пример Нургазы бар. Ha. Ha, yes. Дагы эки так куртап кыла, балдар. Анан дагы бир пара, төрт да болуш керек. Азыр менде кур бар, бирок ол узун да. Онаке кадам жайдан келген палбандардыкы бар экен. Арендага алып, алганын кайта бер адыл, ошо кармап до конца. А. Аласың. Кийин экинчи кругда сен аласың, а? Калган судьялар төрт төрт бурчекте тура бергиле. Даяр. 30 килограммдагы балбандар жазылгандар. Так. Азыр мен силерге фамилия атыңарды айтам. Урматтуу туугандар, 30 килограммдык салмактардын фамилиясы чыгат. Анан мына ичиге келип тизилбеген 30 килограммдык поражениямын деп угуп кое берген. Уктуңарбы? Күрөштү силер үчүн кылдым. Мынабу линиядан буяка өткөнүң, все, мен сага кетесиң. Тур, аяка өт. Она, ояғы кеңири турат, ояк кеңири турат, ояк турат, өт аяка. Эй, чөжө, Шварценеггер, тур. Бар аяка, кет. Тур. Алмаз, окуй бер. Шарабидинов Руслан жийди, Орозбаев Айбек жийди, Оразалиев Эрбол жийди, Ташполотов Мыктыбек жийди. Атың чыккандан жүгүртесе жүгүрүп кел. Ысманалиев Нурсултан жийди, Ысманов Рамзан жийди, Шарабидинов Рамис жийди, Шарабидинов Тынчтык жийди, Абылкасымов Бектур жийди, Гапыров Асан Үсөн жийди, Абдиллаев Мустафа жийди, Дүйшөбаев Дилмурат жийди, Паязов Асан Үсөн экөө тең Паязовдор Каранай, Арсланбеков Амантай Каранай, Ташбаев Рамзан Каранай, Чыңгыз уулу Масуд Каранай, Абылкасымов Бектур жийди, Келдибеков Ибрагим Кеңеш, Жаш Шараков Мансур Кеңеш, Шарабидинов Нурел Кеңеш, Камчиев Умар Кеңеш, Токтосунов Асан Кеңеш, Исмаилов Ариет Кеңеш, Адылбеков Самат Каранай, Алимов Даниэль Кеңеш, Орозов Ибрагим Кеңеш, Абдулакимов Усман Салиева, Келдибеков Билал Салиева, Абдуллаев Баястан жийди, Абдыкалилов Нуралы Салиева, Абдымаликов Бир катар тур тизилип. Баяман Додон, Жусуп Айдаркен, Маликов Усман жийди, Эми көп эт, кудай кааласа. Абдыкаимов Султан Кадамжай. Көк Жар айыл өкмөтүнүн Жийди айылынын балбаны Нурбек балбан балдардын үстүнө той берип, чоң күрөш берип жатат. Ошол жерден маалымат алып, Нугат. Жапаралиев Абдулхай Айдаркен, Бизден алыс лайк. Ураев Арген Кадамжай, Учи. 61 балбан 30 килограмм салмакта. Эми мына жерде төрттө калыс, ортодогу кимдер, бери кара. Нургазы, сен дагы. Адыл, бери кара. Азыр бой бойго карайсыңар. Мына биринчи немеде. Анан жийде менен жийде же бирөө менен бирөө биринчи кругда түшпөсүн. Ошондой кылып туруп, экиден алып келип, салып, күрөшүп, шаштырбай, жыгытканын кетирип, жыгылганы бияка тизилет. Түшүнүктүүбү? Акыркы кругтарда болот. Азыр тек кой гүпүлдөп жыгытып кете берсин. Майда балбан менен күрөшүп болуп атат, караңыздар, урматтуу туугандар. Ау. Ана жерде балдар отургула. Кайсытер булар? А? Кайсытер? Мына сары, сары. А, делай. Азыр көтөр, көтөр. Эшимбеков Мирлан Өзгө, Жээнбаев Султан Кеңеш ортого. Оразалиев Эрбол жийде, Фаизов Үсөн Каранай. Эрбол, делай! Буту чалынды. Буту чалынды азыр. Эскертүү бер балага. Ак кийимче бутуңду илбей күрөш. Кайтарып. Дагы буту кетип атат. Сен бутуңду кара. Салам алейкум, урматтуу Ноокат 24 каналынын катталуучулары. Бүгүн Баткен облусу Кадамжай. Айдаркен шаарынан балбандарды алып келген тренер бар экен. Өзүңүздү тааныштырып, сүйлөп кете бериң. Шофер. Сүйлөй бериң, өзүңүздү тааныштырып. Ассалому алейкум. Катуураак сүйлөң, катуураак. Кыргыз элим, урматтуу ноокаттыктар, бүгүнкү мына кыргыздын ата бабасынан бери келе жаткан кыргыз күрөшү болуп аткан экен Ноокат жергесинде. Алла ыраазы болсун. Күрөштөр башталды, жакшы ийгиликтер. Канча бала алып келдиңиз? Биз үч, төрт. Айдаркен шаары, кайсы айыл өкмөт? Бирлик айыл өкмөт. Бирлик айыл өкмөт, э? Рахмат, алла ыраазы болсун. Ишиңиздерге ийгилик, Аллахым палбандыгыңызды өтүп кетсин. Оңашып өтүп кетиңиздер. Эсеп. Ким ал, фамилиясы? А? Каерденсиң? Кеңештен. Казымбек экенин небереси, Алтынбектин уулу. Атың ким? Вай, молодец. Азыр утсаңчы, уже велосипед аласың. Утулсаң, кур каласың. Сен дагы ошондой. Давай. Бир экиге экөөбү. Өтө күчтүү. Ой, азамат! Шара турбагыла дедим. Маняк өткүлө бардың. Бардың, өткүлө ошол жака тургула. Ана жактан жакшы эле көрүнүп атат го. Мынабы экөөбү 30 килограмм салмакта биринчи, экинчи орун үчүн таймашып атат. Кармаштырың. Так. Кызыл курдагы палвандын болельщиктери кыйкырып кол чаап калгылачы. Көк курдагы, эме, жашыл курдагы болельщик. Ай, молодец. Ортодогу судья Нургазынын болельщиктери барбы? А, судьялар кол чаапты. А, хаба! Ха, хаба! Ой, ата. Биринчи орун болдуң, бириң экинчи орун болдуң. Бул үчүнчү орун. Азыр отурасыңар, анан сыйлыгыңарды бер. 500 сом дейт. А бирок фондко эми 500 сом ташташ керек да. Болду, все, кел. Экөө, давай. Жат үстүнө жат. Жат. Оңталда. Болду, көп урат. Мына спонсорлор коюп атат. А. Кайрадан, кайрадан, кайрадан. Көтөрүп чап. Руслан, көтөрүп чап. Жакшы, кара, көтөрүп чап. А, атың окшош экен да. Руслан деген ат сынбасын депсиң да. Шашпай, шашпай. Талда кой, ошол жана кетип каласың. Эми көрдүңөр, а? Олар ойла. Азам бар. Болду эми, калганы биздин бала көп. Болду. Болду, болду. Кийинки. Мына Азамдыки могу фондко кошуп койсун. Бер Азамдыки. Молодец. Булаган берип коебуз да. Кайсы? Ол үчү. Умаров, Усманов, Каримов, Муктаржанов, Маннапов, Токуров, Тургунбаев, Маматураимов. Коронайдан биздин Ноокат районунун Көк Жардын абийирин сактап жүргөн Асан балбан келди мына жерге. Анан анын үстүгө биздин күрөшүбүзгө салым кошуп, бүгүн Мирбектин салымга күрөшүп, 1,5 миң пул кошту, анын бирөөнү сорун кылып бияка бердик. 1000 сом бул жерде. Асан, илайым, ишиң алдыга жүрсүн, бала чакаңдын озурун көр. Сен өз топчекенин баласысың, эң катта бала ишик. Молодец, ушундай кылып соорундарды коюп жүрө бер. Аллаху акбар, тапканыңын берекеси менен болсун. Ильяс Тагаев, Асылбек Токтобаев, Аркы метке тизилгиле анан. Исмаилов Элбек, Сайпиев Акмат, Алибаев Нурмухаммед, Жээнбаев Султан, Манасов Нуридин, Шермаматов Нурел, Шарабидинов Жумал, Кеңешев Умар, Мухтаридинов Нурсултан, Сыдыков Жанибек, Карабаев Бектөрө, Карабаев Бекбол, Турдумаматов Арген, Баратов Марсель. Мына, туугандар, мына адам саны көп. Күрөш көрүп жаткан адамдар келген. Караңыздар. Аксакалдардан баштап. Ассалому алейкум, ага. Күрөш кандай өтүп атат? Маалымат берип коюң. Аксакал, күрөш кандай болуп атат? Жакшыбы? Кайдан келдиңиз? Маалымат берип коюң өзүңүздү тааныштырып. Бул киши Мирбектин таятасы болот. Жакшы. Өзүнүн таятасы болот. Күрөш Канчага түштүңүз, ага? Маанайда өтүп атат. Күрөшүңөр өтө жакшы. Күн мына ачык, эл жарык. Анда эми мына оюн башталып калган болсо, жакшы оюн. Канчага түштүңүз, чоң ата? 84. 84. Кайдан келдиңиз? Жийдеден келдим. Жийде, машалла. 84 жаштагы чоң ата экен. Дубаңызды берип коюң эми. Амин. Палбандардын ооматы келе берген болсун, жакшы күрөш болот. Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары. Силерге дагы бир эскертип кетүүчү нерсе. Мына быйыл Көк Жар айыл өкмөтүнүн аркасында, мына поликлиниканын аркасында Ак Тилек деген чайкана ачылыптыр жаңы. Ошол жерден маалымат алабыз, азыр ошол жерден чай ичип атабыз. Күрөштө палбандар келгенде ошол жерден чай сыйлап жөнөтүп атат, азыр ошол жерди тартабыз. Пулу канчадан экен, кабиналар канчата кабинасы бар, ээси менен сүйлөштүк, азыр тартып көрсөтөбүз, кеттик анда. Мына жери мынадай юбилейный зал экен, банкет өткөзсө болот экен, азыр тилекке каршы жабык экен да. Алтыта кабинасы бар экен, азыр киребиз, кеттик. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, мына келди өзү ээси. Ассалому алейкум, кызматка чыккан экен, досум, келдик. Өзүң чекеден тааныштырып кетсең болор эле азырчы. Кабинасы экен, бул кабиналар услугасы жок экен, караңыздар. Азыр меймандар келип отурат. Бул кабина канча адам отурат? 20 адам. 20 адам, а? Кудалар келсе, конок келсе, тосуп алса болор экен да. VIP кабина экен, алтынчы кабина дейт. 20 адам отурат экен, караңыздар, келип дымнама, пирожок, келип аш кылып жеп кетсеңиздер болот экен. Пулун акырында айтабыз, кызыгы кетип калса айтсакчы. Буга канча адам отурат? Берге 10 адам. 10 адам, а? 10 адамдык чакан экен. Келип неме кылып кетесиз. Күндүз саат 10дан кечки саат 12ге иштейт экен, караңыздар. 10 адамдык чакан, жайы жакшы экен, местасы бекер, чайы бекер, жайы бекер дегендей. Бул экинчи кабина болду. Буга дагы 10 адам отурат экен, урматтуу туугандар, караңыздар. Алты кабинасы бар экен да, алты кабина. Эки сөрө дедиңби? Жок, 4 сөрө. Төрттө сери бар экен. Келип неме кылып кетсеңиздер болот экен. 1 кило ашың 2000 экен, 2000 ичинде чорбосу чалабы менен экен. Анан салатын кошуп берет экен, чайы бекер экен. Нан өзүңүз сатып алат экенсиздер. Дымнамасы 1700, пирожок 1800 экен. Келип кете бересиздер. Азим деп келсеңиздер, иншаллах, Ноокат Кабар Азиз деп келсеңиздер, келип неме кылып кете бересиздер, урматтуу туугандар. Урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары, ушу менен биз көрсөтүүбүздү аяктадык. Сак саламатта болуңуздар. Азиз деп келсеңиздер, Ноокат Кабар 24 каналынан келип келсеңиздер, сразу услуга кылып арзандаак кылып берет. Телефон номерин айтып коесузбу? 553. 0553 менен 333. 333. 542. 542. Ушул номерлерге. 777. 777. 50. 50. 15 38. 15 38 номерлерине кайрылсаңыздар болот. Круглосутка иштейт. Круглосутка телефонун алат иншаллах. Саат 10дон кеч саат 12ге келип бем алып ичип кетсеңиздер болот. Ак Тилек чайканасы, Ак Тилек атындагы чайкана десеңиздер, кабиналар бар экен, полный банкетный залы бар экен, келип ичип кете бересиздер. Ушу менен Ноокат Кабар 24 каналы сиздермен коштошот. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Дагы бир күн келип тартып кетебиз суроолор боюнча. Кош, тынч болуңуздар, аман болуңуздар.